2021-жылдын 10 мартында бизде жаңы Ден-соолук борбору ачылды. Ден-соолук борбору силер көрүп тургандай мындай сонун бирок абалга келди. Жаңы бир ремонт болду. Бул жерде бизде сурап билүү данышма бөлүмүбүз бар. Бул жерде эжекелериңер регистрация кылат, ким келди, кандай келди. Андан кийинки УЗИ кабинетибиз бар. УЗИ кабинетте заманбап эң акыркы моделдеги УЗИ аппарат жайында алып келинди. Бул жерде башка кулак мурун дарыгери, кардиологда ЭКГ жасайбыз, 24 саат ЭКГ контроль жасай алабыз, холтер деп коет. Так, андан кийинкиси гинеколог, терапевт эжекеңер отурат. Педиатр, хирург, жарат таңуу бөлмөсү бар. Жараттарды өзүбүз таңабыз, ийне саюу бөлмөсү бар. Буюрса, жакынкы арада стоматолог иштеп баштайт деп. Өзгөчөлүгү мурда бизде стоматолог болгон эмес. Азыр эми буюрса аппараттар келсе, то есть кресло, оборудованиясы келсе, жабдыктары келсе, стоматолог иштеп баштайт деп баштайбыз. Андан башка жатып ийне саюу бөлүмү бар. Дневной стационар деп коет да. Башкача рентген. Жугуштуу оорулар ковид пандемиясы башталгандан кийин мындай 1-2 кабинет ачып койдук. Жугуштуу оорулар дарыгери жана ошол кабинетте мисалы үчүн температура болуп инфекция менен келген ооруларды ушул жерде кабыл алабыз дагы. Мындай отделенияга полностью кыдырып кетпесин, башкаларга жуктурбаш үчүн ушул жерден кабыл алып, ушул жерден эгерде больницага алып барсак больницага отурабыз. Үй шартында дарылана турган болсо, ушул жерден дары алып кетет. Алар ушундай бул жактан келишет. Ошон үчүн мурда биздин киришибиз бир эле жерден болчу, азыр болсо киришибиз эки жактан, эки тараптан. Бияка болсо ошо инфекциялык бир оорулар менен келген, температура болуп аткан, мындай грипптин симптомдору бар, дейлик коронавирустун симптомдору бар оорулар ушул жерге келип, ушул жерден келет. Башка жерге аралаштырбайбыз. Так, COVID-19 ПЦР лабораториясы ачылды бизде азыр. Ошо Америкадан Биорат фирмасынын аппараттары, жабдыктары келди. Ошону менен азыр ПЦР лабораториябыз иштейт. Бүгүн бул жумада ошо ПЦР симптомдору, белгилери бар оорулардан анализ алып баштадык. Анын ичине киргенге болбойт. Эмне дегенде, биякта биринчиден больнойлор кирет, экинчиден таза зонасында таза стерильный болуш керек. Эми калганы балдарга эмне дербиз? Дагы деле карантин болуп атат. Өзүңөрдү сактагыла, үй бүлөңөрдү сактагыла, ата-энеңерди, бир туугандарга сак болгула. Өздүк гигиенаны сактагыла, киши көп чогулган жерге барбагыла бир деле. Биздин студенттерге деги эле Кыргыз Түркманас университетинин жамаатына Ден-соолук кылайт элем.